Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Биз 2 күндөн бери Бишкек шаарындабыз, атайын жумуш сапары менен келдик. Мен сиздерге эң керектүү болгон маалыматтарды берип коеюн. Эгерде сиздер алыста болсоңуздар, валюта курстарын билгиңиздер келсе, анда кулак салыңыздар. Улуттук банктын көрсөткүчү боюнча доллар 69,84 болуп жатат, ал эми евро 79,78 болуп жатат, рубль 1,058 болуп жатат. Рубльга өзгөчө маани берсеңиздер болот, Россияда биздин мигрант мекендештерибиз көп. 1,058ге расчет алып, сиздер акча которсоңуздар болот жакындарыңыздарга. Ал эми казак теңгесин дагы айтып коелу, Казакстандагы дагы мекендештерибиз көп. Казакстандын теңгеси 0,18 болуп жатат. Бүгүн Бишкек шаарында күн ачык, абанын жылуулугу 4 градустан 8 градуска чейин жылуу болушу күтүлүүдө. Кудайга шүгүр, 2 күн мурдагы күнү жамгыр жаады эле, бүгүн күн ачык. Азыр биз Карл Маркс көчөсүнөн келип, Гагарин көчөсүнөн оңго бурулдук. Бул Гагарин көчөсү. Азыр сол жакта Фрунзе гипермаркети көрө аласыздар. Мындан барып, Алма Ата көчөсү менен ылдый тарапка, Мадина базарга, андан ары Аламедин базарына багыт алмакчыбыз. Биздин каналды көрүп туруңуздар. Биздин экинчи каналыбыз болгон Тез кабар каналынан Бишкек шаарынын аймагына сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, контейнерлерди, батирлерди тартып чыгарып көрсөтүп жатабыз. Эгерде недвижимость көргүңүздөр келсе, үй же батир, жер участкасын, бизнес объекттерин издеп аткан болсоңуздар, анда Тез кабар каналына баш багып көрүңүздөр, ошол жактан кызыктуу маалыматтарды ала аласыздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Биздин каналды көрүп, класс басып, комментарий жазып, жакындарыңыздарга сунуштап коюңуздар. Биз сиздерге аманчылык, ийгилик, жетишкендик тилейбиз. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.